Саламатсыздарбы, ардактуу теле көрүүчүлөр? Эфирде сиздердин назарыңыздарда сиздер сүйгөн, сиздер күтүп көргөн Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү старт алды. Кутмандуу кечиңиздер менен бардыгыңыздардын үйүңүздөргө теле аркылуу ысык салам айтабыз. Ал эми биздин көл жээкте эс алып жүргөн биздин мекендештерибизге жана ошондой эле чет мамлекеттен келген түрдүү биздин конокторубузга ысык салам айталы. Бардыгыңыздарга мыкты позитивдүү маанай тартуулаган бул Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү Пирамида каналында старт алды. Кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биздин коногубуз дагы өзгөчө конок. Бүгүнкү күндө обологон обондору канаттуу кайрыктары менен кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан кыргыздын мыкты инсандарынын бири. Байдылда агабыз айткан мыкты ырсаттар да ушул инсанга дагы арналып кеткендей сезилет. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери, чок кармаган кол менен батыр бол деп чоң атабыз өстүргөн сени мени. Дал ошондой мыкты инсан кыргыздын керегине жараган обологон обондору канаттуу кайрыктар менен кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан бүгүнкү күндөгү көптөгөн жаштар арасындагы аткарып жаткан ырлары жалаң хитке айланган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, обончу жана композитор биздин сыймыктуу агабыз Расул Маматкулов жана ошондой эле эң татынакай кызы Аяна Маматкулова келди. Саламатсызбы? Салам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Сиздердин да кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач ирет теле көрүүчүлөр менен учурашып алсаңыздар. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Биз дайым сиздер менен. Аяна, алгачкы эфириң болуш керек сенин. Ооба. Кандай сезимдер болуп атат? Жакшы. Жакшы, позитивдүү ушундай. Анда бүгүнкү биздин Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн 1 саат 15 мүнөт бою мыкты позитивдүү маанайда өткөргөнгө аракет жасайлы, Аяна. Расул байке, бүгүнкү күндөгү ырдалып аткан ырларыңыз кайрадан өмүр берилип, бүгүнкү күндө тынбай радиолордон байма-бай сиздин ырларыңыз, тойго барсаң да сиздин ырларыңыз, айтор үтүктү сайсаң да, кир машинаны сайсаң да сиздин ырыңыз ырдалып калды да. Бул доор ар бир адамга бир келет болуш керек, Сиз кандай ойлойсуз сиз үчүн? Жок, баягы азыр жаштар ырдап аткан болсо, кийинки муундар деле ырдай турган ырлар да. Анан биз ыр жазганда баягы бул эми лотерея да өзүнчө. Элге тез сиңет, кээбиркиси кеч сиңет. Анан азыр Кудайга шүгүр. Ушул от болдум деген чыгармаңыз менен чоң конкурста дагы баш байгени алгансыз да. Ошол мезгилде ушул ыр ошончолук деңгээлде популярдуу болот деп ойлогон белеңиз? Жок, от болдум менен бул конкурска катыша турган ыр эмес да бул. Бул эми негизи. Бул эми баягы бийлегенге, анан кийин шаңдуу тойлордо ырдала турган ыр. Конкурсный ырлар алар башка. Алар мындай. Оштун азем түндөрү. Аны мен сагындым жазды деген. Ошол ыр менен алгансызбы? Ошол ыр менен алганмын. Анда азыркыдай компьютер, там мини-диск дегендер жок маалда алганмын да. Мындай живой ойноп. Ооба. Бардык эле ошол мезгилдеги баягы группаңыз бар эле артыңызда подтанцовка кылып, экинчи голосторду алып берген, анан гитарада, анан Ямахада турган командаларыңыз бар эле. Бүгүнкү күндө алар каякта? Бүгүнкү күндө гитарист Карашыда базарда катуу эмгекте. Берки клавишнигим болсо Москвада. Звукорежиссер эми арты кайрымда болсун казып болуп калды. Эме Аяна, мен сага бир суроо бергим келип атат да. Эжени көрүп сиңди өсөт дейт. Сен дагы Айгеримдей мыкты ырчы болоюн деп ниет кылып жүрөсүңбү же башка тармактан көргүң келип атабы өзүңдү? Жок, Айкежен турайын деп атам.
Биз Айка дейбиз да үйдө Айгерим да Айка. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин коногубуз Расул Маматкуловдун эң кенже кызы, бизде эң татынакай Аяна дагы конокто. Андыктан бизге суроо берсеңиздер болот. Мыкты суроолорду бергендерге дагы биздин белектерибиз бар. Андан сырткары сырдуу сандыгыбызда дагы бүгүн өзгөчө белектер бар. Бардыгыңыздар аракет жасаңыздар. Аяна, эң алгач эле ушул YouTube тармагында дейбиз, Одноклассник тармагында дейбизби, Юрий Бабковдун уулу менен эң кенжетайы менен ырдаган ырыңар аябай популярдуу болду да. Просмотр дагы абдан көп болду. Буну кантип ырдап калдыңар? Ким сунуштады? Муну биринчи ырды папам тапкан, ошо «Восточный сказканы». Бир мультфильм бар эле, Аладдин. Ошодон угуп, анан ошонун ырыны ырдайбыз дедик эле. Ошо. Анан ырдап калдыңар, Ооба. Эми мындан сырткары дагы өзүңө жекече ырларды жазайын деген ой болуп атабы? Ооба. Кайсы ырды ырдайын деп атасың? Айка жеңнин ырларына кайрылгың келип атабы? Ооба. Расул байке, Айгеримдин эле ырларын мен жазып берем да өзүчө. Анан кийин кызым эми баягы кайталанбастан мындай жаңы эле ыр жазып берем. Азыр бир дуэт жазып ошонун үстүндө иштеп атабыз. Кызым дуэт ырдайбыз да. Анан кийин Кудай буйрса өзүнө ылайык кылып, өзүнүн жашына ылайык кылып, Кудай буйрса жаңы ыр жазып берем. Расул байке, дал ушул убакытта биздин алгачкы теле көрүүчүбүз бар экен, кабыл алсак. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Өзүңүздөрдү да кутмандуу кечиңиздер менен саламатчылык. Түз эфирден ушул Расул Маматкуловду жакшы баалуу тилектерди айтып кетели дегенбиз. Кайсыл жерден чалып атасыз, ардактуу теле көрүүчү? Кочкор районунан чалып атам. Биз билдери баягы Союз убагынан бери Расул Маматкуловду жакшы тааныйбыз, жакшы билебиз. Бул баланын өзүнүн ырдаган ырларын ушул жакшы кабыл алып, биз мурунку поколение жакшы кабыл алабыз. Андан кийин өзүнөн кийин дагы уулдары, кыздары таланттуу болуп жакшы чыгып атат. Расул Маматкуловго иштебинде ийгилик, чыгармачылык ийгилик, үй бүлөсүндө бакыт таалайт, чын ден соолук, узун өмүр. Анан бул кичүү кызы дагы Аяна деп атабы? Аяна. Кыз дагы жакшы чыгып атыптыр. Ушул кызга дагы даңгыр жол, узун өмүр, ден соолук каалайбыз. Рахмат. Каныңыз келсин. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Элдин алкышын алып, элдин батасын алган гана адам агарат, анан көгөрөт дейт экен да. Ушул элдин батасын алып келатасыз канча жылдан бери. Бүгүнкү күнгө чейин сиздин обондоруңузга, сиздин ырларыңызга, сиздин ырларыңыз менен чоңойгон жаштар бар. Бизге окшогон жаштар, мисалы үчүн. Негизи эле сиз үчүн бул кыргыз эли эмне деп биле аласыз да? Кыргыз эли, кыргыз жери менин мекеним, менин элим, менин суум, менин абам, менин бир туугандарым. Ушул Кыргызстан мен үчүн. Сиз башка жерге көп, чет элгө да көп жүрөсүз да. Ошондо чыкканда Кыргызстандын эмнесин сагынасыз? Абасынбы же суусунбу? Эмнесинен көп кыйналасыз да, мисалы үчүн? Кыргызстан керек болсо ушу аэропорттон түшүп атканда. Ошо Кинодо кудай чыгылгыңыз келеби? Аэропортунан бери сагынам. Кыргыздын жерибиз, кыргыз элибиз. Мен өзү негизи кыргыз болуп, төрөлүп, ушул дүйнөгө келип калганыма мен аябай ыраазымын да. Эчим дегенде биздин да жердей жер жок. Чынын айтыш керек да. Дүйнө жүзүндө жер жок деп ойлойм да. Же баягы орусча айтмакчы, ар бир бака өзүнүн чөлүн сазын мактайт дегендей эмес болсо керек. Биздин суубуз, абабыз, токойбуз, баардыгыбыз бар да. Уюлдук телефондон чалган теле көрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Тегичек болбой кетип калды, жанымдан бери күтүп аткан экен. Сен, Аяна, Кыргызстан деп эмнени билесиң?
Кыргызстан деп Папам билет. Папам кыргыз, мен кыргыз. Кыргызстан биз жашап аткан мамлекет, эң сонун мамлекет, башка мамлекетке салыштырмалуу, таза аба, суусу, анын ичинде силерге окшогон жан дүйнөсү таза наристелер. Телегөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Алло, саламатсызбы? Расул байке, бул бүгүнкү күндөгү Курал Чокоев ырдап аткан Кокон Гилас деген ырыңыз дагы азыркы учурда аябай популярный болуп аткан учурда. Ушулардын тарыхына кайрылсаңыз деп биздин Инстаграмдан дагы телегөрүүчүлөрүбүз суранып атыптыр. Кандай дейт? Кокон Гиласты биздин өзү обончулар, өзү композиторлор биздин жакшынакай сулуу кыздарыбызды өрүктүн гүлүнө теңешет, өрүккө теңейт. Ашел дейт, шириним дейт, сахарга теңейт. Мен дагы баягы Кокон Гиластын өсүп бышып турган маалын Көрүп калып. Анан ушу ошондой бир Кокон Гиласка бир теңеп койчу. Анан баягы анча-мынча кээде оригинальный аттарды коюп коем да анан Кокон Гилас деп бир жазып коем. Тамашалуу кылып жаздым эле. Анан Руслан уулум менен ага ине экен деги Курал Чокоев. Анан папа сизден сурап атат деген. Макул ырдасың десем, бирок жакшы. Аябай экинчи өмүр берди, бүгүнкү күндө. Азактуу телегөрүүчүлөрүбүз, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн түз эфирде көрүп жаткан учуруңуздар. Биз сиздерди түз байланышка чакырабыз. Эгерде сиздер өзүңүздөргө кызыктуу болгон суроолорду биздин бүгүнкү коногубузга берип, түз байланышта өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздөрдө катып жүргөн сырларыңыздарды айтсаңыздар болот. Демек биз телегөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Түз байланыш узап кетиптир. Расул байке, бүгүнкү күндө ошол Руслан уулуңуз дагы ырдап жүрдү эле да? Азыр деле ырдап. Азыр дагы ырдап атабы чыгармачылыкта? Чыгармачылыкта ырдап атат. Бирок Кыргызстанда эмес да. Чет мамлекетте? Жок, Москвада. Жакын эле. Кайра келет да. Кайра келип эле чыгармачылык менен алып Жок, ошол эми өзүнө бир жакшы программа даярдап атат да. Кудай мырзайым азыр айтпай эле коеюн анан. Анын стили сиздикиндей болобу же башкача заманбап менен чыгам деп атабы? Башка, бираз. Башка. Бирок сиздин ырларыңызга кайрылып турабы? Азыр башында менин ырларым менен да чыгып жүрөт. Азыр деле менин ырларым менен да. Бирок өзүнүн бир жакшынакай стили бар. Анын үнү дагы таза. Телегөрүүчүбүз бар экен, уюлдук телефондон чалып аткан. Саламатсызбы, Кутмандуу кечиңиз менен? Кайсыл жерден чалып атасыз, ардактуу телегөрүүчү? Мен Түркиядан Който сайынан чалып атам. Алло, мен Който сайынан чалып атам. Угуп атабыз. Түз эфирдесиз. Салам алейкум, Расул. Алейкум ассалам. Кандайсың? Жакшы. Мен Саяк байкең болом. Койтоштан. Кандайсыз? Жакшы, Кудай ырдайт. Чыгармачылык ийгилик. Рахмат. Сөйлөштүк. Мен соктор кандай, бала акыра. Кудайга шүгүр, рахмат. Жакшы болсун. Айгеримден кийин дагы мынакей Түркияны жезелеп чыгыптың. Мен телевизордон көрүп алып сүйүнүп отурам аябай. Молодец. Сага чыгармачылык ийгилик, денсаулык, үйүлөктө ынтымак, алтынмай. Ошо көрүп алып аябай сүйүнүп жүрөм. Эсизден салам айтып коеюн дедим. Койташка да салам. Мейли. Рахмат.
Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү, сиздин эң жакын агаларыңыздын бири болот. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жаткан учуруңуздар. Биздин бүгүнкү коногубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, көптөгөн обондордун жаратуучусу, жаратман агабыздын бири, жаратман агаларыбыздын бири Расул Маматкулов жана кызы Аяна. Ардактуу Расул байке, биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн суроосу боюнча бул жакта көп Инстаграмдан дагы жазуулар көп болуп атат. Саламатсызбы Расул байке, иштериңизге ийгилик, сиз менен сыймыктанабыз. Биз Саркмоголдон болобуз дейт. Инстаграмдан жөнөтүптүр. Биз сиз менен абдан сыймыктанабыз. Саркмогол деген айылдан, алайдын. Андан сырткары саламатсызбы Расул байке, уулуңуз Русландын чыгармачылыгыны кантип баалап, анан кандай баа бересиз дейт. Руслан азыр эле айтып кеттим го. Эми баягы менин тарбиям алган бала да. Мындай музыка жактан дагы, анан атасы катары дагы, Устаты катары дагы. устаты катары дагы мындай катуу тарбиялап. Дагы бир суроо. Расул байке, мен сиздин ырларыңызды абдан жакшы көрөм. Мен бирок жаңы чыгып атам. Мен Алайдын кулуну болом дейт. Күлчөдөн болот экен. Мага бир ырыңызды белек кылсаңыз абдан жакшы болот эле. Мен бүгүнкү күндө искусство факультетинде окуп жаткан учурум дейт. Ырды белек кылыш керек болот. Белек. Сен тааныбайсыңбы Алайдан? Алайдан дейт. Чалаң алайлыктар болот. Качан айтам да, тааныбайсың. Атың ким десе, Алай десе, Алайдан. Окууну бүтө берсин да. Окууну бүтө берет экенсиз. Биз ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күндө техниканын заманы күчтүү болуп жаткандыгына байланыштуу биз Инстаграмда дагы түз эфирдебиз. Ошондуктан Инстаграмдан дагы суроолор келгенине байланыштуу биз бул жакка атайын катып алып, анан окуп аткан учурубуз. Расул байке, сизге атайын дагы каалоо тилек айтайын деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Расулга каалоо тилектерим бар, ошону айтайын, анан аягында ишканды оюнуна катышайын. Расул үчүн сыймыктанган Кыргыздын баягы алтын кашкасындай белгилүү болгон артисттерибизден бири, композитор, өзүнүн ырлары бар. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Расул балабыз мен бийге каттасамбы деген биринчи ыры менен от болдум, Жамда деген ырлары менен популярдуу болгон. Жалтыраган адамды кубандырган ушул жаштарынан улам Расулду Кыргыздын түштүк жагындагы кыздардын баары Кыргыздын жиңиси деген атка койгон. Расулдун окуучулук кезинде Рифат Кадыровдун казак ырлары түзүп жаткан, ошондой эле Индия кинолорунда мода болуп, Индиянын ырларын кыңылдап ырдап, баягы өзүнүн талантын дагы арттырганда Расулдун ошол кездеги баягы искусствого болгон өзүнүн шыгына байланыштуу бир 2-3 күн эле корейцтердин огородунан иштеп деген гитара сатып алган. Өзү эле үйрөнүп кеткен чоң балдардан. Орустун ырчылары Юрий Антоновдун «Машина времени» деген поптордун ырларын ырдап, дала өзүнүн тумуштарын, айылдаштарын, классташтарын кубандырган. Бирок ар бир ата эненин өзүнүн тилеги болот да. Расулдун дагы атасы айдоочу болгондугуна байланыштуу Расулду майыр кызматкери болсо деп тилеген. Расул атасынын айткандай эле автодорожный техникумуна өтүп кетип, бирок өзүнүн жүрөгүнө туура келбегендигине байланыштуу таштап кеткен дагы. Кийин опералык класска, студияга өтүп, бир жылдан кийин консерваторияга которулуп, чыган биздин агаларыбыз, профессорлор Токтомалы Сейталиевден, Болот Миңжылкыев, Калый Мырзабановдардан сабак алган. Расул болсо Атыраңкуловдун «Мен бийге чакырсамбы» деген ыры менен негизинен эл оосуна алынган. 99-жылдары Ош апем күндөрү деген
сынакка катышып гран-прини жеңип алгам. Аны элдердин баардыгы билет, голга 31 жеңип алгам. Сагындым жасым деген ыры менен. Ушундай жүрөгүнүн тазалыгына байланыштуу, бийик чармачылык деңгээлинин бийиктигине байланыштуу биздин искусствода фонограмма бөлгөнү биринчи көтөрүп чыккан. Өзүнүн улуттарын, Айгеримди, Аянаны, Русланды дагы чармачылыкка тартып, шыгойлугуна байланыштуу жубайы Катя экөө татыктуу тарбиялап келатат. Расулга мен чармачылык бийиктикти каалайм, улуулукту, чулуулукту каалайм. Ал эми сиздерге пирамида каналы бизге аттын ашкасындай болгон таанымал адамдар менен ушундай жүрүштү жеткирип атасыңар ошолорго, сүйлөштүрүп атасыздар. Силерге рахмат, силерге чармачылык бийиктикти каалайм. Жолуңор соодой, ырыскаңар жоодой болсун. Кубанычтуу ишиңерден көңүлүңөр күздөй, башкан ишиңер нур чачырган күндөй болсун. Рахмат силерге. Мечтамды оюнга катышсам болобу? Сырсандык оюнга катышсаңыз болот. Ага чейин сизге биздин атайын баалуу белегибиз катары Расул Маматкулов агабыз менен биргеликте түштөнүүгө чакыруу кагазын утуп алдыңыз. Анткени сиз Расул Маматкуловдун көрөлгөнүнөн башталган өзү билбеген өзүңүз билбей калган нерселерди баа берип отурдуңузбу? Эстетип кой да. Архивдин баарын чукуп чыктыңыз, ардактуу телекөрүүчү. Ошондуктан сизди Расул Маматкулов агабыз менен биргеликте бир жакшы кафеге алып барып, ошол жерде кенен маек кыласыздар дагы, биз сиздерди тартып алып кайра кийинки эфирге беребиз. Сырсандык оюнунан бир аздан кийин ойнотобуз, анткени өмүр баянын биз айткычак болбой эле сиз баарын жаттап алыптырсыз. Ошондуктан ушундай сыйлыкты утуп алдыңыз. Сиз ардактуу телекөрүүчү, биздин режиссерлор менен байланышып өзүңүздүн номериңизди таштап кеттиңиз. Биз сиз менен байланышабыз жана биздин номерлерди берет, жазып алыңыз, Ийгиликтер болсун. Караңызчы Расулбек. Эмне деген көрманыңыз бар мына? Унутуп калган нерселерди да эстетип койду да. Ооба. Өтө таң калдыңызбы? Рахмат. Ушундай көрмандар көп болгондуктан. Ардактуу телекөрүүчүлөр, дал ушул биздин Расул агабыздын өмүр баянын азыркы биздин телекөрүүчүбүз эң жогорку деңгээлде айтып өткөн болсо, биздин дагы атайын Талгар аттуу мыкты алып баруучу жигитибиз дагы өмүр баянын даярдаган. Андан назар салалы, андан кийин Сырсандык оюнун баштайбыз. Маматкулов Абдрасул Токоевич 1966 жылы 17 сентябрда Жалал-Абад областынын Сузак районундагы Жалгыз Жаңгак айылында жарык дүйнөгө келген. Үй бүлөдө 4 туугандын эң улуусу. Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство институтун бүтүргөн. 1989 жылы эл аралык конкурста жаштар сыйлыгы наамын алган. 2005 жылы президенттин Ардак грамотасын алган. 2009 жылы Бишкекте өткөн кыргыз эстрада ырчыларынын арасында кыргыздын эң мыкты ырчысы деген медаль менен сыйланган. Ош областында өткөн Ош Азем түндөрү эл аралык фестивалда гран-при жана автоунаа утуп алган. Ушул эле жылы 2009 жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наамга ээ болгон. Үй бүлөдө 3 кыз, 1 уулдун атасы, 2 неберенин бактылуу чоң атасы. Бүгүнкү Жылдыздуу кеч көрсөтүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Расул Маматкулов. Планета Максимус. Жаркын келечекке бир кадам. Сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз, бардыгыңыздарга жакшы маанай тартуулаган бул Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү. Биз Расул агабыздын өмүр баянына кайрылып келдик. Эми Сырсандык оюнун ойносоңуздар болот. Андыктан Сырсандык оюнунда бүгүн Планета Максимус компаниясынын баалуу белеги болгон 5000 сомдук кийим ойнотулат. Андан сырткары биздин Расул агабыздын эң жакшы көргөн эң кенжетайы мыкты татынакай белекти алып келиптир. Атайын Кытай мамлекетинен келген жакшы белек экен. Буларды дагы утуп алганга аракет жасаңыздар. Биз сиздерди түз эфирде кабыл алып аткан учурубуз. Андыктан бизге чалыңыздар, биз менен биргеликте өзүңүздөргө мыкты позитивдүү маанай тартуулай аласыздар деген ниеттебиз. Демек бизде телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Бишкек шаарынан. Атыңыз ким болот? Бурма. Бурма же сиз
азыркы өмүр баянды көрдүңүз, калоо тилек айттыңыз, андан кийин оюнга катышасыз, э? Ооба, биздин мен Кандай дейсиз? Сайрамаш атай нуржан Программага арнап ыр жазгансыз, окуп берсеңиз болот. Ар жуманын жекшембиси кечинде Yıldızlı keş çıkıp gelip esirge, yılındağın yıldızlarda çakırıp, yılılmayıp kurup verip esirde. Köpten beri et kalpırday körönün, mıstı sınar beştegen bağ berenin, kelgen komagırda bolonsuz kondo, kol oynatıp komuz doğuş koşkondo, studiyada şambuğlanay jaralıp, sınavgıga kalauzda kadalıp, salt boyunca sandık degen oyun var, bağlı belek uttu dalay adamlar, Degi koyçu, kaysi birini aytayın, mıktısınlar, men sizlerdi maktayın. İşinizdi iyilikleri koştasın, Allah Taalam ar taraftan koldaсын. Азаматсыз. Эже, мен ушундай сонун ырды жазганыңыз үчүнчү, эже. Сандыктагы биздин баалуу белгибизди сизге бергим келип кетти. Расул байке, чындап эле жакшы сөзгө жылан инден чыгат деген кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Ооба. Тандаңызчы ардактуу теле көрүүчү, эң сонун ыр жазыпсыз? Birinci sandık. Биринчи сандыкты тандадыңыз, Ардактуу теле көрүүчү, сизге кандай суроо туш болду? Аны сиз азыр бир нече убакыттан кийин байкайсыз. Расул Маматкулов канчанчы жылы төрөлгөн деген? Канчанчы сентябрь? Канчанчы айда? Sentabr ayında. Сентябрь. Туура. Жана кайсыл областтын кулуну? Жалгыз жаңгак айыл, Эң туура таптыңыз, ардактуу теле көрүүчү. Сиз биздин эң баалуу белектерибиздин бири болгон бүгүнкү биздин Planeta Maximus компаниясынын моундай болгон 5000 сомдук сертификатын утуп алдыңыз. 5000 сомдук кийимди эртең саат 11-де Пирамида каналы аркылуу дал ушул жерге барып кийинесиз, өзүңүзгө жакканын кийип кетесиз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бардыгыңыздарга эң мыкты позитивдүү маанай тартуулаган бул жылдыздуу кеч көрсөтүүсү. Эгер сиз дагы утуп алгыңыз келген болсо, бизде 2 сандыгыбыз калды. Ал сандыкта эмнелер жашырылгандыгы тууралуу билгиңиз келсе, сиз дагы байланышып, баалуу белекти утуп алыңыз. Ал эми теле көрүүчү, биз сизди куттуктайбыз, сизге ийгиликтерди каалайбыз. Чындыгында жүрөктөн чыккан ырларды жазгандыгыңыз үчүн Кудай Таала дагы сизге ушундай сертификатты буйруду. Ийгилик болсун. Эртең саат 11-де жакшынакай кийимди кийип алып туруп, биздин Planeta Maximus компаниясынан чыгасыз. Жана ошондой эле Planeta Maximus компаниясынын жетекчиси Өмүрбек байкебизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү күндө жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн рейтингин көтөргөнгө дагы өзүнүн салымын кошту. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Рахмат сиздерге. Rahmat. Бизден алыстабай телефон номериңизди таштап кетиңиз, ардактуу теле көрүүчү. Жана ошондой эле биздин номерлерди дагы жаза кетиңиз. Биз сизге эртең саат 11-де дал ушул Planeta Maximus компаниясынын астынан жолугабыз, фабрикасынын. Расул байке, ушундай эл ичи өнөргенчи дейт экен. Кээде сиз ырларды ушул калайык калктын арасындагы эле өнөр постордон жазып каласызбы ырларын? Кандай тексттергечи? Сөзсүз. Нечин дегенде кээде илхам келет сөз жазгангачы, кээде келбейт. Анан кыйналып калганда акын тааныштарыма чалам. Анан китептен алам көбүнчө. Бирок эл арасында мындай аты чыгып, аябай популярный болгон эмес акын Жамиля деген оштук бир эжебиз. Ошо күйөөм ыр жакшы эле деп бир китебин алып келди. Ошого бир 4-5 олон жазылды, бирок аябай популярдуу болду да. Мисалга кайсырлар? Мен кыргызмын, Айгерим экөөбүз дуэтибиз. Багым бар, аябай популярдуу болду. Азыр деле урмат менен нелер чыгат. Кош жылдыз, кийинки
акыркы жазган ырым Гүлбү Орозкул кызы ортомчу бизге ысык көл даярдадык го, ошол ырлар. Сизге көбүнчө эргүү кайсы маалдарда келет? Аэропортто кетип атканыңызда, самолетто кетип атканыңызда, же болбосо машина айдап баратканда, же түн ичинде келеби? Өзү үйдө тынч болгондо, баардык уктаганда, анан кийин мен баштайм да. Жашоо башталат. Өзү Илхам түндө келет да. Булардын укташын эле күтүп жатат экенсиз. Буларды эртерээк жаткыла деп жаткандан кийин анан өзүмүн ылайыктуу кабинетим бар, ошол жерде отуруп, Илхам келсе сөзүн жазып бүтүрөм, Илхам келсе обон жазам, ошондой да. Түндө келет да. Көбүнчө, Көбүнчө түндө. Телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Алло. Алло. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Алло, саламатсыздарбы? Алло. Угуп атабыз. Кутмандуу кечиңиздер менен биринчиден Жылдыздуу кечтин коногуна салам узатайын. Расул Маматкуловго жана анын үй бүлөсүнө ден соолук, иштерине ийгилик. Маматкулов агайыбыз бул аябай эстрада жагында дагы аябай таланттуу адам. Опера ырчысын агайга опера аябай жашашат экен. Өткөн опера менен ырдаган ыры эми элдер аябай кол чабышты. Биз ошол концертте көрдүк элек. Абдан таланттуу адам экенсиз. Эми балдарыңыз да ошо сиздин оглуңуз менен кете берсин. Таланттуулардын үй бүлөсүнөн таланттуулар чыгат дейт. Балдарыңызды көрүп атабыз, угуп атабыз. Сизге ден соолук. Рахмат. Талантыңыз ташкындай берсин. Анан бул жылдыздуу кечтин алып баруучусу Личула жигитке дагы ишин ийгиликтүү болсун аманайын. Көптөн бери ушинтип Чоң рахмат. эмгектенип чуркап мына ушул жылдыздуу кечти дайыма талктай алып барып жүрөсүң. Эмне дейбиз? Баарыбыздарга тең чыгармачылык ийгилик каалап, жылдыздуу кечти дайыма күтүп көрөбүз. Пирамида каналы өркүндөй берсин. Эмне дейбиз? Ошол эми жакшылык болсун. Анан сырсандыкка катышсам болобу деп сурабыздым эле. Болот. Сиз тандаңыз, ардактуу телекөрүүчү. 2 сандыгыбыз калды. 2 сандыктын бирөөсүн тандаңыз. Сырсандыктын ортодо болсун. Биринчиси ойнолду го, э? Биринчиси ойнолду. Андан сырткай экинчи сандык, Ардактуу телекөрүүчү, бул жерде сизге логикалык суроо туш болуптур. Тактап айтканыбызда бакта 5 чымчык конуп турат экен да. Экөөсүн атсак канча чымчык калат дейт. Экөөсүн атса 3 чымчык калат да. Ойлонуп көрүңүз, логикалык суроо, ошондуктан аракет жасап көрүңүз, канча чымчык калат. Бакта 5 чымчык конуп турат, экөөсүн атсак канча чымчык калат. Бул логикалык суроо экен. 3 чымчык калат. Дагы ойлонуп көрүңүзчү. Кандай болот экен? Экөөсүн атса Чымчыктар коркок болот, ардактуу телекөрүүчү. Ошону бир бакта калган чымчыктарды учуп келет го дейм. Жок калат го дейм. Жок калат, туура. Жок калат экен. Жок калат экен. Анткени мылтыктын үнүнөн коркуп алар кетсек да, ооба. Жок, үчөө күтүп турат. Үчөө аркылар не болду деп карап турат деп койчу. Муну экөөнө эмне болду деп. О, 2 чымчык не болду деп. Муну экөөнө эмне болду деп. Мен жоом туура болду. Туура болду. Чоң рахмат. Тактап айтсак, ардактуу телекөрүүчү, кайсы жерден чалып аттыңыз эле? Мен Бишкек шаарынан. Атыңыз ким эле? Атым Салкынай. Салкынай эже, сиз бул атайын биздин Расул Маматкулов агабыздын кызы
Аянанын алып келген Кытай мамлекетинен келген эң сонун белекти сизге тартуулайбыз. Бул белекти кантип жана каерден алып кетесиз? Биздин атайын режиссерлорубуз сизге биздин номерди, анан сиздин номерди жазып калат. Ийгилик болсун эже. Аябай жакшы позитивдүү маанай тартуулап бердиңиз. Рахмат сизге. Расулбек, эми мына биз өзүбүзчө жыргап күлүп алдык. Эми эсте калган бир күлкүлүү окуялардан айтып бербейсизби? Сизде аябай көп кокмалар болгондой. Чымчык жанында. Жакында эле мени дагы МДТ каналы чакырып, ошол жерде отуруп бир гастролдо жүргөн бир кызыктуу окуяңыз бар дейт. Анан гастроль десе эле ошол окуяны эстей берем да. Концерт десечи. Бир ушу Таласта экен же Куршатта ушу бир клубтар окшош жерлер бар да. Концерт коердун алдында биздин ырчы кыздар отуруп алышып, өздөрүнчө гримерка боенушуп атканда бир жигит кирип келип эле бирдеме деп сүйлөдү. Анан аерде отурабыз да баарыбыз. Түшүнүксүз эле бирдемелерди сүйлөп кетип калды. Анан баардыгыбыз бири-бирибизге карап, у него, наверное, не все дома, десе, Алина Жетигенова боянат. А куда они ушли? Деділі, айыла күлгімізді. Мен концертті ұрдай албай ошаны ешті. Күлкім кел. Концерт зор қаттыр. Алина ба bir tuğanım alıp kalan kollegam kapı olsa gerek. Çolası efirde görüp kalgan bolsa azır Ruşat'tan ne aytты. Жоқ, Алина Жекенин дагы бир эмеси эсиме түшүп кетти да. Кыргыз эстрадасындагы эле мыкты инсандардын бирөөсү Алина Жеке чалыптыр. Алина сүйүнчү бер деген го, э? Ушул туурасында айтып берсең, сиз билгенсиз го ушуну. Сүйүнчүлөгөн. Кандай сүйүнчү десе. Ne suyuncu? Sen Kırgız elinin emgek seyirgen artist olmasa. Men toyga diyorum. Toyga çakırmadı da şimdi. Alina менен биз ушул эң жогорку деңгээлде жаңы эле чыгып баштаганыбызда келип ушул анекдотторун абдан көп айтып берип боорубуз тезип кеткен да. Ардактуу телекөрүүчүлөрүбүз, биз сиздер менен дал ушул биздин бүгүнкү коногубуз болгон Расул Маматкулов агабыздын мыкты клибине назар салалык. Андан кийин жолугушабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Планета Максимус. Жаркын келечекке бир кадам. Пассажиры авиакомпании «Глобус», опаздывающие на посадку на рейс 9187 в Шампере, срочно приглашаются на посадку к выходу номер 21. Passengers for flight 9187 to Шампере. Sağa arnap жазгым келди, күлкүңдү музыкага салгым келди, сен менен өмүр гүлүн сүргүм келди, багыны сүйүп алым тапкым келди. Degen sözüm kayra
кайра уккум келди. Көрүшкөнчө деген sözüm kayra уккум келди. Үйүңө мен узатып барган кезде таң сүрүп жалгыз чолпон калган кезде коштошпой сени менен калгым келди. Таң сүрбөй ошол түнгө баргым келди. Görüşkönçö деген sözüm kayra уккум келди. Görüşkönçö деген sözüm kayra уккум келди. Sağa arnap жазгым келди. Күлкүңдү музыкага салгым келди. Sen менен өмүр гүлүн сүргүм келди. Багынып сүйүп алым таткым келди. Görüşkönçö деген sözüm kayra уккум келди. Görüşkönçö деген sözüm kayra уккум келди. Деген sözüm kayra уккум келди. Görüşkönçö. Заканчивает посадку пассажиров. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бир гана Пирамида каналында сиздер менен түз эфирде жылдыздуу кеч көрсөтүүсү көрсөтүлүп аткан учур. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери, Кыргыз Республикасынын эл артисттери, бир гана маданияттын мыкты кызматкерлери дал ушул көрсөтүүгө тартыла алат жана өзүнүн бейнесин, өзүнүн өмүр баянын дал ушул көрсөтүүдө көрсөтүлөт. Дал ошондой мыкты адамдардын катарын толуктаган бүгүнкү биздин коногубуз Расул Маматкулов бар. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, суроолорду узатыңыздар. Расул Маматкулов түз эфирде күтүп аткан учуру деп айтып болгучак эле биздин теле көрүүчүбүз келип калыптыр. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бишкектен чалып атам. Атыңыз ким болот? Атым Жаңыл. Мен эмне дейин эми Расул мырзага иштерине ийгилик каалайм. Ушунча жашка келип багы артынан жакшынакай балдарды улгуздатып чоңойтуп татынакай кылып өстүрүп атат. Аянада Айкерим эле өзү болуптур, татынакай кыз болуптур. Ушу көрүп сүйүнүп атабыз, биз дагы ырларында угуп жүрөбүз. Эмне деле ийгилик силерге. Талантыңар эч убакта калбасын, элдердин көзү тийбесин дегендей силердин үй-бүлөңөргө. Рахмат. Дайым эле ушу кыргыздын ушу мырзаларына Расул айтмакчымын, пример болуп жүрө бергиле. Рахмат. Анан акыркы сандычокду тандасак болот да, оюнга. Ооба, болот. Акыркысында ошо. Сандыктык, эң акыркы сандыкты сизге ачабыз.
Сиз Бишкектен эле чалып аткансыз, телекөрүүчү. Ардактуу телекөрүүчү, сизге кандай суроо келип калды жана эмне белек уттум деп ойлонуп атсаңыз керек. Буга чейин биздин көрсөтүүнү көрүп жүрдүңүз беле? Ооба. 2009 жылы Бишкекте өткөн кыргыз эстрада ырчыларынын арасында Расул Маматкулов эмне деген медаль менен сыйланган дейт? 2009 жылы Бишкек шаарында өткөн кыргыз эстрада ырчыларынын арасында Расул Маматкулов эмне деген медаль? Мыкты ырчы. Кыргызстандын мыкты ырчысы деген наамды алган болуш керек. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, сиз телефон номериңизди бизге калтырып кеттиңиз. Атайын сизге дагы баалуу белегибиз бар. Ал эмне десеңиз, атайын биздин Фрунзе гипермаркетинен мыкты белектер бар. Демек аны сиздерге эртең тактап айтканда сиздин телефон номериңизди алып калабыз. Биз байланышып сизге дал ошол белекти беребиз. Сыйлыгыңыз кут болсун. Рахмат, чоң рахмат. Игиликтер болсун. Рахмат. Расул байке, мына биздин Жылдыздуу кеч көрсөтүүсү ушундай өзүнүн көрүүчүлөрү бар. Ар бир телекөрүүчү келген коноктун өмүр баянын, жылын, эмне иш жасаганын, кайсы игиликтерге жетишкендиги тууралуу бүт баарын жаттап алат. Келгендердин бардыгыныкынча бүт. Мен сүйүнүп атпайм, меникин эле деп. Баарын жаттаганга аракет жасашат. Негизи эле Расул байке, бул сиздин чыгармачылыгыңызда жалаң эле позитивдүү ырларга көбүрөөк басым жасайсыз да. Мунун сыры эмнеде? Сиз өзүңүз ар дайым ушундай жайдары жүрөсүз, балким ошондонбу? Жок, мен мындай. Bundan bir kança жыл мурун мисалы мындай корпоративтерге же болбосо тойго барып ырдасаң кыргыз ырларына бийлеш өзүнчө бир мындай уялышып кыргыз музыкасында бийлешпейт эле. Чет мамлекеттин ырларына бийлешет, орус жырларга, өзбек жырларга бийлешет, тога кыргыз жырларга бийлебейт эле да. Ушул шашпагын деп туруп анан кийин бийлей турган. Шашпаган барып бийлетем деп. Бардыгын бийлетем деп анан кийин Кыргызстанда бийлете баштадым деп ойлойм да. Анан тойлорго, мындай шаң шөкөткө өзүнчө бир ырларды жазам. Мындай ойлонуп, буга турган, мындай ички дүйнөнү бир кичине сергитип дем ала турган ырларды өзүнчө жазам да. Русланга жазып берген акыркы Туман деген чыгармаңыз сиздин эмгегиңизби же уулуңуздун өзүнүн эмгегиби? Аны мен жазып бергем. Мен өзүмө жазгам. Анан кийин папа гүл көтөрүп кимди күтүп турасыз? Азыр кимди күтүп турасыз? Түмөлө койбойсузбу ушуну? Неге мен түмөлө коюшум керек? Мен мисалы дейт гүл көтөрүп, анан жолдо бирөөнү күтүп турсам жарашат деп анан алып алдым эндечи. Ошон үчүн азыр Руслан ырдап жүрөт. Демек, ардактуу телекөрүүчүлөр, бардыгыңыздарга дал ушул Расул агабыздын уулуна жазып берген эң жогорку деңгээлдеги мыкты позитивдүү ыр сиздер үчүн болсун. Руслан Маматкулов ырдайт Туман. Kalın düşkün tumanğa, boldum okşoy tubara.
сезбедим шылтоо кылып туманга болбой эми убара туман туман кечи туман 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 кечи туман сүйгөнүмдү күтүп турам туман туман кечи туман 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 кечи туман Gül götürüp kolumda Duram senin yolunda Duman bastı yolumdu Vurdu menin oyumdu Azgırılıp dumanga Salba meni ubayga Duman duman geçi duman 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 geçi duman Sürünümdü gütüp duram Duman duman geçi duman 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 geçi duman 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 geçi duman Планета Максимус. Жарқын келечекке bir qadam. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизди көп күткөн биздин телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен уюлдук телефондон чалып атыптыр. Саламатчылык. Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Таластан. Таластын кайсыл жеринен? Көксайдан. Кап. Эжекебиз атайын ниет кылып сизге каалоо тилек айтайын деп Таластан чалып атты эле. Рахмат. Ушундай болуп калды. Аяна тууралуу сурагым келип атат. Аяна, сен канча жаштасың? Канчанчы класста окуп атасың? 11 жаштамын. 5-чиге көчөм. 5-чиге көчөсүң, Орус мектепте окуйт го дейм, Кызым орус мектепте окуйт, анан баягы сен кыргызча суроо берсең, ошону орусчага которуп, ошентип ойлонуп калып атат да. Бирок үйдө кыргызча эле сүйлөшөбүз, кызым. Кыргызча эле сүйлөшөбүз үйдө. Бирок ошо азыр сен суроо берсең ойлонуп калдым да, бул орусчада, кыргызчадан орусчага которуп анан кийин кыргызча жооп берейин деген ойлонуп калып атат. Биз режиссерлорубуз дагы, операторлорубуз дагы айтып атат, Русланды көп экен депчи. Расул Маматкулов кино тартса, жаш мезгилин ойногонго даяр экен кадр депчи. Эми өзүм жанында бир жакшы сценарий жазып, мен башыман өткөн жакшы окуяларды тартып бир кино тартам десе, Руслан ойнаса болот. Гонорарын төлөп бересиз да? Гонорарын төлөйбүз да. Ал эми Руслан, менин ырларым ырдап атат. Ага төлөбөй эле. Ага төлөбөй. Унчукпай эле ырдайт. Айгерим да ошондой. Мен папамды бардык эле билет да папа деп коёшут. Телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалык. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Мен Бишкектен чыгып атам. Саламатсызбы? Расул Маматкулов. Саламатсызбы? Угуп атат Расул байке. Мен сизди сыйдайм. Мен сизди чыгармачыл адам катары жана ошондой эле аябай мээримдүү ата, үлгүлүү ата катары аябай жакшы тааныйм. Сиздин
Угуп атабыз, батыраак сүйлөгөнгө аракет жасаңыз. Мен сиздин чыгармаларыңызды аябай сүйүп, угуп, сиздин үй бүлөңүздү Рахмат. Айта бериңиз. аябай сыйлайм. Мен сизге узак өмүр каалайм, чың ден соолук, ишиңизде ийгилик. Ошо чыгармачылык ийгилик каалайм. Рахмат. Өзүңүз дагы аман болуңуз. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин дагы убактыбыз жылып бараткан учур, андыктан бат-баттан суроолоруңуздарды берип, калоо тилектериңиздерди айтып үлгүрүп калыңыздар. Демек, баягы кыргызда бир жакшы сөз бар эмеспи? Эртең менен эле жаңы эле ассалам алейкум деп отурсак, эми бүткүн коштошконго дагы кезек келип жетип калган учур экен. Расул байке, бүгүнкү көрсөтүү сизге кандай маанай тартуулай алды? Биринчиден сен менен көрүшүп атканыма курсантмын. Рахмат. Сен ошол Пирамида каналында иштеп атканың ийгилик болсун ишиңде. Пирамида каналынын бир жакшы жагын азыр көтөрүп атасың. Бул дагы өзүнчө бир кыргыз элине кылган кызматың да. Пирамида каналына анан бүгүнкү иштеп аткан режиссер, оператор жигиттерге ийгилик каалайбыз. Мен ойлойм, жакшы эле болду го деп. Жакшы болду. Жогорку деңгээлде болду ооба. Аяна, сен үчүн кандай болду? Алгачкы эфириңе түз эфир, биринчи жолу чыгышыңбы? Биринчи жолу түз эфирге чыгып атасың. Кандай болду? Жакшы. Вот. Кандай жакшы дегенде? Абдан жакшы. Келечекте кайсы бий тарабын дагы алып кетесиңби, Айгеримге окшоп? Ооба. Биз Юрий Байкенин уулу менен ырдаган ырыңды аябай жакшы бийлейсиң, анан ритмична бийлейсиң да, ар бир нотага түшүп бийлейсиң да. Муну үйдө өзүң даярданасыңбы же бирөө даярдайбы сени? Өзүм дайыр. Көзгүлгө каранып алып эле, Ардактуу телекөрүүчүлөрүбүз, бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын эл артисти, көптөгөн сыйлыктардын ээси, биздин сыймыктуу агабыз, обончу композитор жана аткаруучу, көптөгөн жылдар бою кыргыз эстрадасында чыйыр жолдорду ачып, көптөгөн ийгиликтерге жетишип келген Расул Маматкулов агабыз болду. Ал эми биз Расул агабызга кыргыз элине болгон кайрылууңузду эркин микрофон берип коелук. Андан кийин коштошобуз. Урматтуу кыргыз элим, биздин кыргыз жерибизде, элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун. Кыргыз элибиз аябай өнүксүн, дүйнөдөгү эң алдыңкы жакшы өлкөлөрдүн бири болойлу. Аяна, жаштын тилегин берет дейт, сен дагы бир калуу тилек айтып койчу. Тез кызым. Игілік. Орысча айта бер, орысча айта бер. Желаю всем счастья, чтоб никто не болел, чтоб жили очень много. Вот. Рахмат. Расул байке, сизге дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Калемиңиз курчуп дагы мыкты сөздөрдү жазып, обонуңуз дагы эргүүлөрүңүз көп келди, дагы обондорду жаратыңыз. Ал эми сиздин обонуңузга ар дайым эле тойлордо тытып бийлеп жүрө берелибиз. Бүгүнкү күндө Гүлбү эже ырдаса да бийлейбиз, Ильяс Абдыразаков ырдаса да бийлейбиз, Курал Чокоев ырдаса да бийлейбиз. Карап көрсөк эле бир тойдо сиздин алты ырыңызга бийлейт экенбиз. Кудай буйруса. Ушундай шедеврлар жарата бериңиз, ар дайыма ийгиликтер болсун. Сиздин чыгармачылыгыңызга албан ийгиликтер. Ал эми биздин Аянага дагы чыгармачылык ийгилик каалайлы. Ушул жолуңда сен дагы Айгерим Расул кызы дегендегидей брендти өзүңө багындырып ал, ийгилик болсун. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен келерки жумага чейин коштошобуз. Ал эми коштошуунун артында жолугушуу бар экенин унутпайлы. Бардыгыңыздарга позитивдүү маанай тартуулаган бул жылдыздуу кеч көрсөтүүсү болду. Жана анын алып баруучусу мен Лутфила Бусурманкул уулу болдум. Планета Максимус компаниясынын фабрикасынын тигүү цехине чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Дал ушул биринчи күнү дал ушул Планета Максимустан жеңген биздин телекөрүүчүлөрүбүздү баарыңыздарды ошол жака чакырып, эртең саат 11-де дал ошол Планета Максимустун кийимдерин кийип кетесиздер. Андыктан бардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайлык. Жакшы туруңуздар. Көрүшкөнчө.
Планета Максимус. Жарқын келечекке бир кадам.